Assalamu alaikum урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, жалпы кыргызстандыктар, бүгүн мен сиздерге Ош шаарына жакын жерден жайгашкан сатыла турган мөмөлүү бак тууралуу маалымат бермекчимин. Аталган мөмөлүү бак Ош шаарынан чыккандан кийин 30 адырды карай көздөп жүргөндө, 30 адыр деген жазуудан 1,5-2 чакырымга жакын жол жүргөндөн кийин чоң асфальт жолдун сол тарабында жайгашкан. Бактын жалпы аянты 1 гектардан бир аз ашыгыраак, дал ушул бактын ичинде 6-7 жылдык мөмөлүү дарактар бар. Тагырагы дал ушул жерден кокон килас, ошондой эле кайналы, шабдалынын түрлөрүн кезиктирүүгө болот. Сиздер видеодо көрүп тургандай, учурда мөмөлүү бактагы дал ушул шабдалы, кайналы жана кокон киластар аябай гүлдөп турган чагы. Тагырагы бул сиздер үчүн даяр бизнес, андыктан эгерде бак тигүүгө кызыгып же болсом даяр бак алууга камынып жүргөндөр болсо, дал ушул бак сиздер үчүн. Бул ушул Кара Суу районунун 30 адыр айылындагы Ынтымак айылында жайгашкан, эң башкысы чоң асфальт жолдун боюнда. Ошону менен бирге сиздер бул жерде бак багбанчылык кылуу менен бирге жолдун боюндагы жер бул под бизнес болгон үчүн чаканыраак бир 5 сотук жерине чакан бир дүкөн же болбосом вулканизация же мойка ушуга окшогон дагы бир кошумча бизнес дагы ачып алсаңыздар болот. Мында мен баса белгилеп айта кете турган болсом, шабдалынын бир канча түрлөрү бар. Дал ушул шабдалынын түрлөрү жылдын июнь айынан тарта сентябрь айына чейин 3 ай 4 ай ичинде кезек-кезеги менен бышат. Тагырагы бул сиздер үчүн даяр бизнес. Кааласаңыз жолдун боюна алып чыгып сатсаңыз да болот, кааласаңыз дал ушул жерден Ош шаарына дагы жакын базарга алып барып сатсаңыздар дагы болот. Бак негизи мыкты каралган, 6-7 жылдык көчөт дарактар булар. Ал эми сиздер мындайча айтканда дал ушул бактан мыкты мол киреше алсаңыздар болот. Багбанчылдагы мыкты болгон, андыктан бул бактагы мөмөлүү дарактар обрезка болуп, кыркылуу иштери дагы мыкты жүргүзүлгөн. Сиздер көрүп тургандай, ар бир ушул бактардын түбүнөн жөөктөр дагы алынган, даяр суулуу жер. Суу дагы бул жерде көйгөй эмес, суу дагы кеңири, андыктан суу жагынан башка жагынан проблема болушу дагы мүмкүн эмес. Мына ушундай бул бакты көрүп турасыздар, 1 гектардан бир аз ашыгыраак мөмөлүү бак сатууга коюлууда. Андыктан багбанчылыкка кызыккандар же болбосом көчөт эгип 5-6 жыл күтүүнү каалабагандар болсо, даяр бак издеп жүргөндөр болсо, бул видео сиздер үчүн. Биз бактын ээсинин телефондорун экранга жайгаштырганбыз, чалып байланышып сатып алсаңыздар болот. Ал эми бул бактын баасы тууралуу айта турган болсок, баасы азыркы курс менен эсептегенде 120 миң доллар, же болбосом кыргыз сом менен эсептей турган болсок 10 миллион 200 миң сомго жакын каражат болот экен. Баасы 120 миң доллар, же болбосом 10 миллион 200 миң сом. Андыктан сиздер даяр бизнес, даяр бак бизнес сатып алам деген болсоңуздар, бул сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Бак обрезка болуп кыркылган, даяр түүнө жөөктөрү алынган. Бул жерде ушул багбан үчүн отурукташууга чакан кепеси дагы, сөөрүсү дагы бар. Ошондой эле мен башында айтып өткөндөй, дал ушул жерде бактан сырткары кошумча дагы бир чакан бизнес кылсаңыз болот. Тагырагы дүкөн же болбосом чакан бир автомойкабы же вулканизация ушуга окшогон дагы бир бизнести караштырсаңыз болот. Анткени бул под бизнес жер, чоң асфальт жолдун трассанын боюнда. Мен сиздерге бак боюнча толук маалыматты айтып өттүм. 6-7 жылдык мөмөлүү дарактар, бул жерде шабдалы, кайналы, кокон килас, ошондой эле шабдалынын бир канча түрлөрү бар. Сиздер бул жерде бактан мөмөлүү, ушул мөмөлөрдү алып сатуу менен бирге ошондой эле бул жерден чөп дагы ооруп алсаңыз болот, кой малдар үчүн. Тагырагы сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Мен ушуну менен бүгүнкү видеону жыйынтыктайм. Дарегин дагы бир сыйра түшүндүрүп кетейин. Бул Ош шаарынан чыгып 30 адырды карай жүргөндө, 30 адыр деген жазуудан 1,5-2 чакырымга жакын жол жүргөндөн кийин Ынтымак айылында жайгашкан. Бул ушул жолдун сол тарабында. Андан сырткары бул жерде талдар дагы бар жолдун боюнда. Талдан сырткары бул жерде ушул мен башында айтып өткөндөй мөмөлүү дарактар, мөмөгө кирип калган дарактар.
Андыктан быйыл сатыла турган болсоңуз, дал ушул жерден июнь айынан баштап киреше алып, мөмөлөрдүн алып сатсаңыз болот. Ал эми кокон киластар болсо, өзүңүздөр билесиздер, май айынан тарта быша баштайт. Андыктан даяр бизнести алууга шашылыңыздар. Дал ушул бактын ээсинин телефондорун экранга жайгаштырып койгонбуз, чалып байланышып, дал ушул бакты алып калууга шашылыңыздар. Басындагы бир жолу кайталайм, 120 000 доллар же болбосо 40 сому менен эсептегенде 10 миллион 200 000 сомго жакын.